Эл арасында илгертеден бери айтылып келе жаткан Карымбайды мал мүлкү, байлыгы менен чогуу жер жуткан деген легендага айланган жер мына ушул сиздер азыр кадрдан көрүп жаткан Жалпак Таш айылы. Ал эми азыр биз турган жерди Топор деп коет экен. Ушу Топордун айланасы мындай болуп, бүгүнкү күндө казылып, сары ташты чукуп чыгуу менен кышпы, жайбы, күзбү, кышпы, ушул жерде элдердин алекеттенип атканын көрүүгө болот. Сары таштын үстүндө бактылуу балалыгы калган, ата бабаларынын конушун ээңсиретпей үй жай куруп, бир топ жылдан бери кыйма чийме талкаланып жаткан Топор өрдөшүн конуштап келген, көптөгөн тоолук жаштарга билим берген педагог, бүгүнкү күндө 60тын ашуусун өрдөп бара жаткан досубуз Муктазар ажы Мойдунов менен учкай кейиштүү сөзүбүз мындайча уланды. Муктазар, мына жерде канча гектар жер бар казылып аткан? Мынабу наркы жагы эле 100 гектар. Почти 200 гектардан ашык да жер. Бул жер мындай талкаланса, жакында бул жер бир чөлгө айланат го, э? Чукурга түшүп кетет го. Эми өзү эме боюнча жабылыш керек эле бул жерчи. Топурак менен басыш керек эле, булар үчүнчү слойго деп эме түзүп алышкан да. Үчүнчү слой алынса, анан кийин. Үчүнчү слой азыр кайсы слой кетип атат? Азыр экинчи слой алынып атат. Мына тургандар экинчи слойлор. Биринчи слой мына эле жер калды. Бул эле жер калды мына эле. Тез алып бүтсө, булар экинчи слойун алышат. Экинчи слой бул жерде кайсы жерде казылган? Мына ана күрөп тазалап коюп турго. Ошо экинчи слой алынат ошол. Башка КАМАЗда турган биринчи слой. Ошол нары кетип аткан, э? Булар ушундай сандыктай сандыктай болуп, өзүнчө ушундай бөлүнүп чыгабы? Булар өзү квадрат квадрат болуп бөлүнүп чыгат үстүлөрү. Анан чик, анан кийин ортодон аралап аралап берет. А баягы салмактуу болуп калган. Бир таш орточо канча тонна чыгат? Бир ташы 20 куб, 20 куб чыгып калат өзү. Бул ону азыр өзү эле чыкканыбы жерден? Ошо карап тургандар өздөрү чыккандар. Арасы жок. Үстүндө адам турган, э? Эми ошону бөлүп атат азыр адам. Ортодон бөлүп атат, буруч салып. Бур салып бөлүп атат. Өзү экскаватордун өзү чыккан. Анан ошону бөлүп атат. Аны бөлбөй салып кете албайт да? Аны көп оор болуп калат да, кете албайт. Ошондо мынау азыр кар басып жаткан тоолордун астында дагы ушундайлар барбы? Анау таш жердин баардыгы ошо эме таш. Таш, э? Баардыгы таш ошо. Чукурайып кирип кетиш керек. Бул азыр биз турган жердин үйдүн асты дагы ошондой? Бул жерде таш. А силер эмне кыласыңар? Көчүп кетесиңерби бул жерден? Жок, биз эми көчпөйбүз. Ишкерлердин бүйүрүн кызытып, акыркы 30 жылдан ашуун убакыттан бери чоң талашка түшкөн, кат-кат болгон сары ташты казуу кумарына баткан замандаштарыбыз эртеңки күн тууралуу ойлонбосо да керек. Эгер ойлонсо, ар кимиси суур сыяктуу көрүнгөн бурчтан табиятты талкалап, ажайып кооз, жаратылыш сулуулугун арык чөнөк, аң чуңкурларга айлантпай, пландуу аракет жасап, бир чекеден казуу иштерин жүргүзсөк керек эле деп ойлойм. Булардын тапканына биздин көз арткан ич күптүбүз, таарыныч талашыбыз жок. Болгону анда-мында бир барган атуул катары жүрөгүмдү өйгөн көрүнүшкө өз оюмду билдирүүнү туура көрдүм.